Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомас Зулпуев айылдык аймагынын Камал Ата айылынан салам айтабыз. Камал Атадан, Бекзаттан өзүңүздөр көрүп турган бир келишкен ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, кандай ат болду, маалыматына чогуу күбө болобуз. Лайк басууну унутпаңыздар. Ар бириңиздерге ушундай аттарды миниш насип кылсын. Бекзат, ассалому алейкум. Салам, келиң, Расул ака. Аттын күчтүүсү, сүрөтү келип калыптыр го. Кандайсыз, жакшысызбы, ака? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Иштер жакшыбы? Тынч, Аллага шүгүр. Келишкен ат келип калыптыр кайра, жоон жолпу. Ака, мындай айтканда. Бул аттын эми маалыматын берүүдөн мурда, өткөндө, Бекзат, бир күн болду, мына Император деген атты чыгардык эле, ошон. Золотой деген аттарды чыгардык эле. Император, Золотой. Ака, Золотой ака өзүбүздө калды. Золотой биякта калды. Берки Император Өзбекстанга кетти, ака, өтө талаш болуп кетти, ака. Өзбекстанга кетти. Ооба, бүгүн, ака, бир Тайсон деген ат келди, ака. Тайсон деген өтө жоон моюн, бычым сынды берип турат го. Ордунда вообще тура албайт, ака. Кулактан кайтабы, келеби, буга разница жок, ака, мындай айтканда. Чарчабас. Ооба, чарчабас. Камчы, беш камчы, ака. Туяктары таза. Стакан туяк, туяктары, Расул ака. Аттын жашы боюнча 7 жашар, Расул ака. Жашы 7 жашар. Жазга 8 болот. Жазга 8. Ооба. Көкүрөк, баш кабагын тартайлы жакындан. Мына сурукту караң, ака, көздөң үшүп калдык. Мына, ака, ат өзү көрүнүп турса керек, ат ичинен зардаларын, эмелерини. Секин бастырчы, үстүлөрү кандай аттын? Мына чаткаяк, сан көчтөрүн көрүңүздөр. Ат, Расул ака, өтө серьезный ат бирок. Эмне деген ат эми бул? Кличка кандай болду? Тайсон деген ат, Расул ака. Тайсон. Тайсон деген ат. Бою канча чыгат Тайсондун? 165, Расул ака. 65 чыгат. 65. Жаман өнөрү жокпу, тээп тиштеп? Урдум, бала, ай! Мына көрүңүздөр, Тайсон жакса, колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Тайсондун маалыматына сиздер менен чогуу күбө болобуз. Боздак элпек экен. Бул эми Тайсондун породасы кандай болду, Бекзат? Ыйлап турат да, мына караң, Расул ака, беш камчы, камчыны мына таштап кое салам ушуну. Мына караң, Расул ака. Камчы көтөрбөйт. Жок, ака, камчы урдуң, ака, мени урба дей турган аттар ушулар, ака. Камчы урсаң, таарынам дейби? Жаныбар. Секин, секин, секин. Зарда миң окшойт, а? Ооба, Расул ака. Бою боюнча канча чыгат дедің? 1,65ке өлчөп алсын. 65ке өлчөп алат. Алат келсин. Тайсон. Тайсон дедің кайман атыны. Туяктары таза, ака, жебичтерине жооп. Мындай тегеретип тартып коеюн, Бекзат. Чаткаяктар. Өтө калың ат экен, жаныбар, а? Улагы, үйүрү ишеничтүү. Улагы, үйүрү ишеничтүү. Кандай улактарга салынып чабылган ат экен эми, Бекзат? Улактарда жүргөн, ака. Аламан улактын аты. Анын үйүрдөн бири 3 жылбы, 4 жыл жүргөн экен. Үйүрү дагы бар ат. Ооба, эми азыр жаз келип калды, ака, только үйүрү сураштырды, үйүр аттын сурап коюп атабыз алынган жерлерде. Үйүрүнү. Ден соолугуна жооп бересиң. Ден соолугуна сыртында, Расул. Мына байкаңыздар, туугандар, биз менен бирге болуңуздар. Тайсон жакса, Бекзат менен байланышасыздар. Эми баасына чогуу күбө болобуз сиздер менен. Баасыны кандай коет? Бекзат, бир кое бересиңби, кандай кылабыз эми? Өйдө жака бир кое берейин, а? Бир кое берчи, бир жеңилдигин көрөлүчү. Мына өзүңүздөр көрүңүздөр, баа бериңиздер. Камчы жерде калды. Ошондой эле чаап көрсөтүп атат, туугандар. Болду, болду, болду. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Эми баасыны келишип аласыздар. Баасыны кандай коет, сиздер менен чогуу угабыз. Жыйыны бар. Буроолор да жайында экен, а, Бекзат? Жайында, ака. Болду, болду, болду. Токтот эми атты. Тайсонду токтотчу. Беш бешке үйрөтүп алып чапсаң болду, айтарасың. Тайсондун эми баасын айтпайсыңбы, Бекзат? Баасын канча коесуң? Расул ака, келгениге жакын кылып эле коем. Кече атты дагы мынча арзан койдуң, андай мындай дейт, ака. Менден алган адам кичине сүйүнсүн, ака. Келген баасына карап коюлат. Ооба, ака. 3500 доллар, ака. 3500 доллар. 3500 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Сөзсүз, ака. Номерлерди айтып өтсөң. 224 менен. +996 224 менен. 73. 73. 69. 69. 69. 69 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басууну унутпаңыздар, Тайсонду колдон чыгарбаңыздар.